Болсо Назира Токонованын баштыгында эмне байлыктары бар экенин аябай билгибиз келип, кызыктар болуп атабыз. Аял кишинин сумкасынан эмнени гана таппайсың. Аял кишинин сумкасында негизи көп. Кара сумкаңыз чакан экен, көтөргөнгө. Ооба, шашылыш түрдө көтөрүп алам. Бул менин Биринчи эле капчыгыңыз биринчи эле чыкты. капчыгым. Ошо капчыгыңыз аябай калың экен, мындай. Ичинде документ сокумент бүт баарын салып алам. Сумканы каяктан алгансыз деп эле? Сумканы эжем Турциядан алып келип берген. Баасы канча, сыр болбосо? Баасын точно билбейт экенмин, анткени белек болуп алып Белекке келген да. келген. Иштеп көрөйүн, кожо келди. Анан кайсы фирманыкы экенин деле билбейм. Амор деген фирманыкы экен. Болсо, сөзсүз түрдө Бет кап бар экен, эң негизгиси. Сөзсүз түрдө бет кап, анткени керек. Муну канча күндөн бери колдонуп жүрөсүз? Бет капты? Ооба. Көчөгө чыкканда, албетте. Жок. Өмүр бою. Эми кандай, канчага колдонуп жүрөсүз дейсизби муну? Ооба. Буну эми Колдонуп атканыңызга канча болду? Көп эле болду. Алмаштыра элексиз. Азамат мырза, сиздики болсо көп колдонгон. Муну канча болду колдонуп жүргөнүңүзгө? Муну колдонгонума карантин башталгандан бери десең. А бирок Муну бүгүн эле алдым. Күнүмкүсүн күнүгө алмаштырып атам. Атырыңыз чыкты. Атырым. Бул негизи Версачи деген фирманыкы, оригиналын колдоном негизи, бирок Баягы бирдеке болгондо туура эмес жерден алып алып, колуман түшүп кеткени менен байланыштуу сынып калган. Сыртын сындырып. Сыртын эмес, баягы сепкен жерин, чачыраткан эмесин сындырып алгам, анан иштебей калды. Анан ушундай флакон сатып алып. А муну кантип куюп алдыңыз ичине? Буну атайын шприц менен куят экен. Ошо шприц менен, ал аялдан амал качып кутулбайт дейт го, баягы духим жөн эле калып кетпесин деп, буга куюуга туура Себип коюңузчу келди. анда бир. Студиябыз буркурап калсын. Буркурап калсынбы? Биздин микрофонго да бирди сээп коюңуз. Көп учурда жыттанып келет окшойсуз. Анан, кечиресиздер, биякта носкиим бар экен. Кечиресиздер, биякта носкиим бар экен. Шашып, үйдөн шашып баратканда Бирок өзүм. туура, негизи бул өтө бир керектүү нерсе Ооба. го, ала Керектүү. жүргөн жакшы. Бир жака барып калсаң, бутуңа кийип үшүгөндөчү. Мен машинадан көп үшүп калам, сумкама салып алыптырмын. Анан бул жакта баягы аялдарга эң керектүү Косметика каражаттары, помада. Пинаптын помадасы. Помада Анан көп колдоносузбу? Көп колдоном, ооба. Анан бул аты өчүп кетиптир, Импаланы коюш керек, по-моему. Анан бул жакта тырмак көйгөлөгүч, баарын бирден алып чыгып. Анан бул болсо дарыланып жаткан бир аз, ошонун дарын эмесин. Тойдогу карыздарды жазалаганга деп ойлоп атпаймынбы? Анан бул сөзсүз түрдө ырчыларга керек флешка, экөө экен. Болсо машинемдин ключу. Болду. Ошо машинанын маркасын билип койсок болобу? Ауди А4. Канча жылдан бери айдайсыз унааны? Буну мен 6 жыл болуп калды го айдап жүргөнүмө, жетинчи жыл кетип барат. Анан сөзсүз түрдө аялдарга керектүү чачың жүдөтүп атканда кыпчыткан кыпчыткыч. Ошондо баардык байлыктарды алып чыктык. Кенедей эле кара сумканын ичинен Бул да көптөгөн батат, ооба. байлыктар чыкты, ооба. Жөндөй койду, э. Сиздин баштыгыңыз кайда калып калган? Мен баштык алып келген жокмун, мен машинама Назира менен баштыгын салып келдим.